Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөрүбүз, катталуучулар, баарыңыздарга чоң салам. Буюрса, бүгүн дагы бактылуу кардарыбыз. Ассаламу алейкум, аке. Буюрса, дайым эле экөөбүз үйдө болуп турасыз, э? Аты жөнүңүздү, каяктан үй алганыңыз жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз. Менин аты жөнүм Мустафа уулу Дамирбек. Мен Ош областуна караштуу Ноокат районунун тургунумун. Үйүңүз жөнүндө бир аз маалымат берсеңиз. Биз Көлөкөн микрорайонунан эки бөлмөлүү батир алдык. Ушул Келечек кооперативи аркылуу. Үй алып отурасыздар, э? Үй алып атабыз. Үйүңүз канча бөлмөлүү? Эки бөлмөлүү. Эки бөлмөлүү, э? Эми Келечекке кайтсак, мына Келечек турак жай кооператив жөнүндө эң алгач кайсы жактан уккансыздар, кайсы жактан билгенсиздер? Бул тууралуу биз тааныштарыбыздан угуп, анан бул кооперативге келип, маалымат алып, анан катталдык. Биринчи бул 25 пайызын төлөп, андан кийин аны 10 жылга беришет экен, ошол 10 жылга бөлдүрүп алдык. Өзү негизи башын баштап туруп 25% экен, э? 25. Өзү сиздер канча сомго договор түзгөнсүздөр мына ушул Келечек турак жай кооперативи менен? Биз Келечекке 2 миллион. 2 миллионго очередке тургансыздар, э? 2 миллионго. Анан баштапкы төлөмүн төлөгөнсүздөр. Баштапкы төлөм канча болгон? Баштапкы төлөм ошол 500 000 болду. 500 000ди төлөп, андан кийин ар айына 12 500дөн төлөп турдук. Эми бул жашаган айыбызга 2000 кошулат экен дагы, 14 500дөн төлөйт экенбиз. Айына өзү негизи 14 500 сом алып тура берип атасыздар, э? Компаниянын услугасы 40% болуш керек, э? 40% төлөдүңүздөрбү? 4500 взнос берет, э? Өзү 2 миллионго компания менен договор түзүпсүздөр, но бирок үйдү канча сомго алдыңыздар же 2 миллионго алдыңыздарбы? Жок, ал жагына өзүбүз коштук, өзү 33 000 долларга алдык. Эми сиздер эми Келечек турак жай кооператив жөнүндө негизи ишенич болот экен. Силерде баягы очередке тургандан коркуу сезим болбодубу? Ошол компания качып кетпейби, жок болуп кетпейби деген коркуу сезим болбодубу? Башында бир аз толкундоо болуп, жанагы коркуп, бул алдап кетпейби деген ойлор болду негизи. Анан уже очередибиз жетип, мынтип үй алып атканда уже ишендик да, бул жерде Келечек компаниясына ишенсе болот экен. Келип үй жазылып, үй алсаңыздар болот. Эгерде коркуп, ошо алдап кетет дегендер болсо, коркпой эле келип үй ала берсеңиздер болот. Мына мен үй алып атам. Үй алып атабыз, буюрса. Сиздерге чоң рахмат. Мынакей, буюрса, урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, буюрса, биздин дагы бир кардарыбыз үйлүү болуп турат. Буюрса, сүйүнүчүнө чек жок, э, баардыгыбыз эле. Анан дагы, урматтуу достор, сиздер дагы үй алышты или жер алышты, батир алышты кааласаңыздар, биздин Келечек турак жай кооперативине кайрылсаңыздар болот. Буюрса, биз силерге үйдү, жерди жана ошондой эле батирди алып бергенибизде ар дайым жардам беребиз.